Дарыгерлерге көрүнүү үчүн таң эртеден келген малчылардын аягы күн кечке үзүлгөн жок. Алар эми бир ай бою атайын борбордон келген дарыгерлердин жардамы менен медициналык кароодон өтүшмөй болуптур. Медиктер болсо адам өмүрүнө коркунуч жаратуучу жүрөк, кан тамыр, өпкө, мээ ооруларын аныкташып, тиешелүү кеп кеңештерди беришүүдө. Мен эми давлен экен, давленим бар экен, анан сахар деген бар экен, ошо сахар боюнча карап атышат. Дарысын да бердиби? Дарысын да берди. Бүтүн жакшы карап атышат бүтүн. Улуттук кардиология борборунан жана Швейцария мамлекетинин улуттук госпиталынан келген дарыгерлер Ак Сайдагы мурдагы оорукананын имаратына жана ага кошумча боз үйлөргө жайгашты. Улуттук кардиология борборунун дарыгери Талант Сооронбаев малчыларды кароо жүргүзгөн кыска убакыттын ичинде эле алардын көпчүлүгү жүрөк, өпкө ооруларына чалдыккандыгын, малчылардын саламаттыгына өзгөчө көңүл бурууга муктаж экендигин байкаган. Текшергендердин арасынан 90% ушундай дарылаганга, анан мындай көңүл бурганга, жанагындай көзөмөлгө алганга муктаж экен да. Анан биз ошолорду дарылап баштадык, Кудай буюрса. Ал эми швейцариялык дарыгер мындай бийик тоолуу аймактын жашоочулары ден соолугуна кайдыгер мамиле жасайт деген пикир келген. Анткени алар малчылар майлуу тамак аштарды жеп, тамекини өтө көп чегишээрин аныкташкан. I noticed in Kyrgyzstan that still many men and also women are still smoking cigarettes. Бийик тоолуу аймакта жашагандар үчүн тамеки чегүү аябай кооптуу. Биз ошону түшүндүрүүгө аракет кылып жатабыз. Боз үйдө бир канча адамдар жашашат. Ачык жасалган тамактан жана оттон чыккан аба ден соолукка зыян. Ошол абадан баардыгы дем алышат. Өзгөчө ачык отко күнүгө бир нече жолу тамак пышырып жаткандыктан аялдар жана балдар ууланган абадан дем алышып, катуу кармачы ооруларга чалдыгышы мүмкүн. Бул аябай коркунучтуу. Ак Сайдагы малчылардын жайлаган жери бири биринен аябай эле алыс жайгашкан. Бул аймактагы малчылардын саламаттыгын карап, ооругандарды дары дармеги менен камсыз кылган аймактагы чакан медпунктта бир фельдшер жана бир медайым бар. Бирок жолдун алыстыгынан малчыларды толуккандуу тейлей албайбыз, дейт медпункттун фельдшери Мустапа Исабеков. Сыйра кыдырып эмдеп ичине чубанын прививкасын, АКДС, КОРСОР, ушуларды майда чүйдө балдарды бүт эмдөө гана май берилет, а калганда май жок. Анан ооруларга ат менен барабыз көбүнчө. Алыс. Чукул эле деген жери 20-30 км. Болбосо 70-80 км аралыкта жайгашкан малчылар. Ак Сай өрөөнү деңиз деңгээлинен 3000 метрден жогору бийиктикте жайгашып, бул аймакта Нарын облусунун бир топ айылдарынан келгендер кыштап жайлашат. Оокатын мал багуу менен өткөргөндөрдүн саны кышкысын 106 түтүн болсо, жайкысын 2000 чамалайт. Мирлан Кадыров, Азаттык, Нарын облусу.